Саламатсыздарбы! Мен сиздерге Глобус Интерком деген проектти көрсөтөйүн дедим эле. Бул проект реклама менен машыгат. Сиз, мисалы, азыр телевизордон, радиодон, машинада угуп кетип жатып, эшикте, рекламный щиттерде, полный жакта реклама көрөсүз. Азыр биздин жашообуз баары реклама болуп калган, барып барып баары реклама болуп калат. Ошо бул проект деле реклама кыла турган проект. Бирок биз азыркы телевизордон, радиодон көргөн, уккан рекламага акча биз бербейт, бизге акча бербейт алар. Биз бесплатно көрөбүз, бесплатно угабыз рекламаны. А бул Глобус Интерком деген компания сиздин көргөн рекламаңызга акча төлөп берет. Көп акча төлөбөсө деле, төлөп берет, акча төлөп берет. Ал акча майда нерсеңизге жетет. Телефонуңузга салып, эмнесе кылып, айына 20-25 доллар иштесеңиз болот. Бирок убактыңыз аз кетет, 15-20 мүнөт убакыт кетет, и ошондой акча аласыз. Бул Глобус Интерком 2013-жылдан бери иштейт, а мен иштегениме 2 күн болду. Мен 2013-жылдан бери билем бул Глобус Интеркомду, бирок эч колум жетпеди эле бул компанияда иштешке. Эми мына иштеп көрөйүн деп эми эме кылдым и бирге сиздер менен бирге иштейин деп атам. Ошон үчүн чакырып атам. Сиздерге дагы акча лишний болбойт дейт го. Керек болсо, иштеңиздер, үйрөтөм сиздерге. Ватсабымды деле видеонун, Ютубтун видеонун тагына жазып коем. Ватсабымды кошуп, бемалал сүйлөшүп жазсаңыздар болот. Кызыккан нерсеңиздерге айтып берем, жооп берем. Биринчи иштен баштайлы. Кандай иш кыласыздар? Иш реклама деп айттым. Мына моундай оңой эле, моундай неме келет, сүрөт келет, өзү сообщение келет. Мына жерде көрдүңүзбү, «Ожидаем рекламу» деп жазылып турат. Ушул жерде «Есть реклама» деп келет. Бассаңыз, моундай сүрөт чыгат. Если бул сүрөт жагып калып и бул информация сизге жагып калса, подробнее деп окусаңыз болот, а мага окшоп эле жаап койсоңуз болот крестти басып. Ошондо деле мына финансыңызда, счетуңузга акча түшө берет. Бул жака акчаңыз ар мүнөт сайын неме болуп турат, обновляться этип турат. Ошо акчаңызды WebMoney, PayPal менен чыгарып алсаңыз болот, электронный кошелегиңиз менен. Электронный кошелек, WebMoney, PayPalды мен WebMoney менен чыгарам. Мен сиздерге деле ошо WebMoneyни рекомендовать этем. Если билбесеңиз кандай регистрация кылып, эме кылышты, комментарияда жазсаңыз, если комментария болсо ошондой, мен YouTube каналыма ошондой видео чыгарам. Анан кийин сиздер мен кылгандай кылып, видеодогудай регистрация кылып, анан акчаңызды өткөзүп, через WebMoney телефонуңузга салсаңыз болот же банкоматтан виза карта ачып чыгарып алсаңыз болот. Ошо так. Если көбүрөөк акча иштейм десеңиз, эми кандай көбүрөөк? Айына 250, 200, 300 долларга чейин да акча иштейм десеңиз болот. Кичине грипп болуп калыпмын. Болот ошондой акча иштесеңиз. Ал үчүн адам чакырышыңыз керек. Мына «Пригласитьти» басасыз. Кандай адам көп болсо, ошондой ошол адамдардан сиз процент аласыз иштегенине. Бирок ал адамдар активный болуш керек, сизге окшоп реклама караш керек, иштеш керек. Бул жерде ВКонтакте менен чакырсаңыз болот, сообщение, Инстаграм, баары бар да, Фейсбук, Твиттер, Ватсап бар, биздин жакшы көргөн Ватсап менен деле чакырсаңыз болот. Адамдарды басып туруп чакырасыз. Мисалы, мындай көрсөтөйүн. Мына бастым, Ватсап ачылып жатат. Анан могул жерден моундай кылып басып жөнөтүп салабыз и «Отправить» кылабыз. Бул өзү жазуусуз чыгат, өзү барат. Анан адам өтсө, регистрацияны жака өтөт и регистрация болот. Анан кийин сиздин могул жериңизге меникине окшоп команда болуп калат. Бирок ал адам активный болуп иштеш керек, реклама караш керек, ошондо гана сизге процент түшөт. Анан кийин кирбей коюп, удалить кыла берсе программаны, анда акча сизге түшпөйт, ал дагы иштеш керек, ошондо сизге процент капать этет. Давайте полный версияга өтөбүз сайттын. Экинчи видеом бар менин Ютубта. Ошо Ютубта экинчи видеомон сиз регистрацияны көрсөңүз болот. Регистрацияны көрсөтөм мен сиздерге экинчи видеодо ошо. Так, давайте так, бул жерде команданы басып, өзүбүздүн командабызды көрсө болот. Бул жерде спонсоруңузду көрсөңүз болот. Эми спонсор бул ким чакырды, мен сизди чакырдым бул ишке, ошо мени көрсөңүз болот. А менин өзүмдүн контакттарым болот, связной, ошол менен мени менен байланышсаңыз болот. Командаңыздын статистикасын көрсөңүз болот, команданын ссылка, баннери, внешняя форма, финансты көрсөңүз болот, сиздин балансыңызды, доход канча келатат кимден, өзүңүздүн данныйларыңыз. Бул Бектур Мухаммедали, жылыңыз, муну обязательно толтурушуңуз керек баарын. Кстати, мына менин телефон номерим, WhatsAppка кошуп коюңуздар, керек болсо жазып и байланышыңыздар түшүнбөсөңүздөр. Ушул бул Глобус Интерком, бирге иштейли и акча табайлы. Сиздер менен Бектур. Подписка кылыңыздар каналга, лайк коюңуздар, анан кийин түшүнбөсөңүздөр, комментарияга жазыңыздар, номериме WhatsAppка кошуңуздар. Ошол, сиздер менен Бектур болду.